Ар бир майда чүйдөсүнө чейин ойлонушкан. Соода борбору түрдүү мазмунуна байланыштуу төлөмгө жөндөмдүү аудиторияны чогултат. Бул болсо соода борборунда бизнес баштоого түрткү берүүчү факторлордун бири. Жаңы, заманбап, жакшы жабдылган борбордун алты кабатында ири инфраструктура түзүлөт. Айва Молл шаардагы жана райондук деңгээлде эң ири соода борбору болот. Айва Молл соода борбору — бул сиздин бизнесиңиз үчүн даяр стартап. Сөзсүз орун алганга жетишиңиз. Азыр мүмкүнчүлүктөр заманы. Катуураак, катуураак угулбай атат. Ош шаары, барбызбы? Ассаламу алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу айымдар, мырзалар, көңүлдүү жигиттер долбоорунун жалпы эле сүйүктүү күйөрмандары, алыс жакындан келген достор, барыңыздарды бүгүнкү кечтен сахнанын үстүнөн саламатсыздарбы деге уруксат этиңиздер. Көптөн күткөн оюн, 3 айлык жайкы тыныгуу, эс алуудан кийин тайпалык баскычтын экинчи туру. Андыктан баарыңыздар мыкты беттешке кош келиңиздер. Тайпалык баскыч, экинчи тур. Урматтуу көрөрмандар, алдыңыздарга командалар бетме бетке чыгат. Кыска нуска өзүнүн саламдашуу иретинде тамашалар менен А тайпасын баштайт коңшу өлкө Казакстандан келген Нартаукел командасы жана Girl Style командасы. Тосуп алыңыздар. Бул суу силерге. Эртең Казакстанга барып, Кыргызстан суу бербей койду дебегиле. Урматты Girl Style командасы, сиздер командада төрт кыз экенсиздер. Бизде төрт жигитпиз. Как раз 4-4 контрацияда. А тайпасына дал ушул эки команда бүгүн бири бирине каршы ойнойт. Кийинки командалар: А тайпасы, KG Тур командасы жана Бишкек Лидер. Тосуп алыңыздар, бетме бет. Ассаламу алейкум, таксырлар, жума маарек болсун. Ва алейкум ассалам. Эмне, кечекиден кийин баш жазылдыбы, таксыр? Кезек Б тайпасында. Алдыңыздарда элдин кыздары жана Потолок командалары. Бир жуптук. Титиребей, бул жөн эле оюн го. Эй, кыздар, бул оюнда Потолокту жеңип алсак, биз эмне кылабыз? Үйгө барып алып, потолокко чыпс түкүрүп жатабыз. Эй, жигиттер, мен эмне титирип атам? Урматтуу күйөрмандар, бүгүнкү оюнда биз Кадыр Жарматов агабызга ыраазычылык билдиребиз. Себеп дегенде, ушунча команданын арасынан жалгыз бизге кыз коюп берип атат. Оюнга. Оюнга. Бири бириңер менен ойнойсуңар. Рахмат. Кол чаап коюңуздар. Б тайпасынын кийинки жуптугу, эки мыкты команда. Алыңыздарда Royal командасы, Жалал Абад Smile Club. Royal командасы, мындай тизилип бергилечи бир катарга. Аха. Нуриса, кайсы бирин жейсиң деп. Э, жоке, жейм дейт го. Дагыбы? Рахмат, кол чаап коебуз. Кыска нуска тамашалар менен Б тайпасы жыйынтыкталды. Сахнанын артына даярданасыздар, урматтуу командалар. Кезек С тайпасы. Алдыңыздарда дачадан келген Удачи командасы Виртуал командасына каршы ойнойт. Эки команда. Рахмат. Командаңардын аты не? Удачи. Рахмат, силерге дагы удачи. Силердин командаңардын аты ким? Виртуал. Бизге удачи. Рахмат. Соңунда эки мыкты команда Квартал жана коңшу өлкө Ташкент шаарынан келген Жаңы жылдыздар командасы. Бул кай команда? Квартал го. Булар квартал эмес, квартиранын балдары го. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Өзбекстандан келген усталар силерсиңер да. КВНщикпиз го. Как раз шыбак бар эле, канчадан шыбап атасыңар? Не дейсиз? Канчадан шыбайсыңар квадрат метрин? Энди бул кепетеги кымбат болуп кетет да, айтсам. Чоң рахмат, кол чабуулар. Үч группа, дал ушул 12 команда бүгүн тайпалык баскычтын экинчи турунда ат салышат. Биринчи турда А тайпасынан KG Тур командасында 2 упай, Нартаукел командасы 3 упай, лидер 2, Girl Style'да 3 упай бар. Урматтуу калыстар тобу, алдыңыздарда жазылган Б тайпасынан Элдин кыздары командасында 4 упай, Royal командасында 1 упай, Smile Club тилекке каршы Торнадо командасынын ордунда ойнойт. Бул ирет мындан ары дагы буйруса 2 упай, Потолок командасында 3. Ал эми Квартал командасында 3, Виртуал 2, Удачиде 2, Жаңы жылдыздарда 3 упай. Урматтуу достор, урматтуу көрөрмандар, менин эми акырында уруксат берсеңиздер, Калыстар тобу командасы менен мен сиздерди тааныштырам. Биринчи болуп кыргыздын эң эле мыкты ишкер айымы, биздин башкы демөөрчү болгон Айвамол соода борборунун мыкты партнеру, алдыңыздарда Айнуска Маткасымова эжекебизге бир кол чаап коюңуздар. Эжеке, кош келдиңиз. Бул эжекебиз ар дайым жаштарды колдоп келет, дагы да кол чаап коюңуздар. Мындан ары долбоорубузду колдойт деген үмүтүбүз чоң. Кош келипсиз, эже, бар болуңуз. Кыргыз эстрада ырчы айымы кече жакында гана Америкадан келди. Алдыңыздарда Асель Касымова, бир кол чаап коелу. Лигабызды, долбоорубузду ар дайым колдоп келет. Уюштурууга бүгүнкү оюндагы мына ушул жигиттин чоң колдоосу менен уюштурулуп жатат. Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысы Элдияр Кадыркулов, бир кол чаап коелу. Кудай буйруса, көңүлдүү жигиттер лигасы мындан ары улуттук каналдан жана музыка каналдан көрсөтүлүп баштайт. Жакында гана ушундай келишимге кол коюлду. Музыка телеканалынын башкы директору Каниет Жыргалбековго бир кол чаап коюңуздар. Мыкты актриса, Нонейм командасынын эң эле эркеси, помпошкасы, сулуусу, татынакайы, бир кыздын апасы Динара Багышбаева. Лигабыздын башкы редактору, Нонейм командасы Икрам Юлдашевка бир кол чаап коюңуздар. Икрам мырза. Редактор эле эмес, драмда охранник болуп да иштейт. Ары бери бастырбайт, бүгүн буйруса сыртка чыгарбайт, киргизбейт. Лигабыздын кийинки редактору Адилет Дүйшөбай уулуна бир кол чаап коюңуздар. Редактордун жардамчысы, кошумча редактор Медер мырзага да бир кол чаап коюңуздар. Оюнубузда ардактуу мейман Эмил Токтошев, бир кол чаап койсоңуздар болот. Эмил мырза, кош келиңиз. Анан охо, Каниет менен жакын. Жакында клип тартат, ошого азыртан подход. Кимдин Даярдыгы мыкты деңгээлде болсо, мен ойлойм, ошого бүгүн бааңыздарды бересиздер. Кол чаап коюңуздар, баштадык оюнубузду. Ноокат жергесинде курулуп жаткан Айва Молл соода борбору долбоорубуздун, лигабыздын башкы демөөрчүсү, башкы медиа өнөктөш Музыка телеканалы жана мыкты өнөктөшүбүз Аяна тигүү фабрикасы. Чоң чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Анда биринчи команда А тайпасын баштайт, жалаң айымдардан куралган команда Girl Style командасы. Алыңыздар да, тосуп алыңыздар. Көңүлдүү жигиттерде көңүлдүү кыздар. Кыздар, биз ушунча сахнага ойноп, бизди эч ким тааныбайт экен. Келгиле, андан көрө командабыз тууралуу элдерге тааныштырып өтөлү. Бул Сейил, команданын эң эле уялчак кызы. Керек болсо чымындан дагы уялат. Ушунчалык уялчак дейсиңер, өткөндө бөлмөсүнөн бир чымын көрүп калып, чечинбей жатып алган. А бул болсо Шахида. Бул вообще уялбайт. Команданын эң эле күчтүү кызы. Балдардын бардыгы ушул кызга ашыгат. Жигиттер муну свиданияга эмес, ашарга чакырат. Анткени бул кышты мыкты ыргытып берет. Элдияр байкенин үйүнүн крышасындагы ушул кыз жапкан. А бул болсо Айназик. Жашоодо вообще назик эмес. 5 баланын арасында чоңойгон. Көргөнүңүздөрдөй эле эркек мүнөз. Кыздар менен салонго, клубка барбайт. Балдар менен чайканада аш жейт. Өткөндө эле кыздар менен салонго баралы десек, мал базарга кетип калыптыр. А бул Жумагүл. Команданын ичинен эң эле кыйтыр кызыбыз дагы ушул. Айылдан шаарга келген, жүрөгү таза жаш балдарды алдап, ошол балдардын эсебинен күн көрөт. Акчасын алдап жейт. Мисалга, өткөндө эле ал айлык бир баланы алдап, коюн алып сатып бериптир. Алло, мейли кыздар. Кечээ мен укмуш жигит менен тааныштым дейсиңер. Аппак Лексусу бар экен. Вай, Лексусу бар бекен? Ооба. Айландыңарбы? Жок. Панорамага чыктыңарбы? Жок. Анан каяктан билдиң? Инстаграмдан көрдүм. Сейил, азыркы мезгилде балдардын Инстаграмда машинасы болгону менен, а бирок чыныгы жашоодо андай эмес. Жигиттер демекчи кыздар, байкайсыңарбы? Көчөдө барсетканы асынып алып дерзкий болуп жүргөн балдар бар го. Ойлойм да, ошол барсеткасынын ичинде бир нерсе бар бекен депчи. Качан карасаң, родной сон берип турчу, родной сон барбы деп жүрүшөт го. Негизи кыздар, жигиттерди жамандаганыбыз болбойт. Анткени өзүбүздө деле бар да. Жигиттер эшектей иштеп кыйналып, бизге гүл алып келип, внимание бөлөм деп кымбат ресторандарга алып барса, а биз келесо болуп андай балдарды тоготпойбуз дагы, каяктагы мамбет балдардын аркасынан жүгүрүп жүрөбүз. Кыздар, каяктагы проблемаңарды айтасыңар да. Кечээки күнү эле болгон Бишкектеги оюнду көрдүңөрбү? Көрдүк. Комментарийлерди окудуңарбы? Жок. Мына мен окудум. Ой, блин, не деген гана жаман сөздөр айтылбаган. Жүрөгүң ооруйт, жүрөгүң. Кыргыздын кыздары чыкса сахнага чыкты дейт, чыкпаса чыкпады дейт. Кыздарды көтөргөндүн ордуна кайра түшүрүшөт. Кыргызда мындай жакшы сөз бар. Кайсыл элден жүдө көрсөң зайыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты деген. Кийимибизге асылдыңар, жакпайбы, алып бер. Келбетибизге асылдыңар. Эми бул чогуу жакшынакай. Эми менин кебетем ушундай болсо, эмне кылайын? Эми башкаларга жакшынакай эле казанда бары чөмүчкө чыгат деген ушу да. Чөмүчкөнү эптеп алып чыгып келатсам, эми ошондо айткыла. Шахида, мынча сөздү сага ким айтып жүрөт? Кечээ жигитим Бека ошентип жазып алыптыр, жүрөгүм ушунчалык ооруду дейсиң. Кыздар, аны муну коелу дагы. Оюнду баштайлы, э? Кыздар, кыздар, girls time! Эки курбу кыздын өзгөчө маеги. Жумагүл. Оо? Дос, сага бир нерсе айтайын дедим эле да. Көйнөк сурабай эле койчу, менин көйнөгүм баары батпайт. Көйнөк эмес, башка эле нерсе. Уф, питанияга өзүмдө акчам жок, Марат бербей койду. Жумагүл, баягы машинанын алдында түшкөн гүл кармаган сүрөтүм бар го, ошону берип турчу, пожалуйста. Ай, тирик, аны эмне кыласың? Бир бала менен тааныштым эле да, статусума коеюн дедим элечи. Кел анда мындай кылайлы. Сен да эртең менен ойгонгон, көзүң шишип кеткен сүрөтүң бар го, ошону мага жөнөтүп турбайсыңбы? Неге? Ай, бир бала таскам чыгарды, кечке жазып, ошого жөнөтүп коеюн. Эми эмне кыласың? Андан көрө номерин мага эле бербейсиңби? Сага тишкен кайтса алат экен, чыгарып берейин. Давай, давай. Кыздардын балдарга айта албаган ойлорунун коллекциясы. Левый аккаунт менен кечке аңдып карап чарчабадыңбы? Өзүңдүн аккаунтуңду эле заблоктон чыгарып коем, ошол жактан жаза бер. Биринчи таанышканда ката жазбачы, айланайын. Сен жазыптырсың. Сразу жооп бергим келет го, бирок башкача ойлоп аласың. Бир сааттан жооп берейинчи. Жолугуп көчөдө айланганыбызга уже 3 саат болду. Курсагым ачып куурап калдым го. Хотя бы бир пирожка алып берип койсоң болбойбу, жумоттонбой. Сени жакшы көрөм, сени сүйөм, сенсиз жашай албайм дейт элең. Көрдүм, жетим, уже 2 бала болуп калыпсың го. Телефондо таанышып жазышканыбызга жарым жыл болду. Жолугушууга чакырбайсыңбы, тормоз же мен чакырайынбы? Мага макияж кылган кыздар жакпайт, без макияж жүрүш керек, табигыйды жакшы көрөм дейсиң. Хорошо деп өткөндө жолугушкан без макияж бардым. Эмне болду? Жолуккандан кийин жок болуп кеттиң го. Биз Girl Style командасы. Шахида, айнасы туруп турсаң, дос, баягы жигитти эмне кылдың, жок кылдыңбы? Эми Жумагүл, бети кунек болгону менен жүрөгү таза, ыймандуу бир кыргыздын баласы экен да. Сүйлөшүп алдым. Кудай кааласа 25 той. Ой. 25 октябрь Шахиданын тоюнан көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Girl Style айымдар командасы, бир кол чаап коюңуздар. Чындыгында көңүлдүү жигиттер лигасы айымдар командасына муктажбыз. Айымдар командасын сыйлайбыз. Сыйлаганыбыздын тастыктаганыбыз, бүгүн калыстар тобунда айымдар көбүрөөк басымдуулук кылат. Кол чаап коюңуздар. Бул команданын ыраазычылыгы жалпы күйөрмандарына жана ата энелерине билдиришет. Girl Style командасынын каршылашы алдыңыздарда коңшу өлкө Казакстан Республикасы Нартаукел командасы алдыңыздарда. Ош өнүгүп кеткен, жолдору теп-тегиз. Биз келет деп ноокатка чейин жолдор тегиз кылып койгон. Биз келет деп кылган эмес аны. Эмне? Бизге чейин бирөө келип кеткен окшойт да. Ассалам алейкум, бир туугандар. Көк бөрү ойнагым келип атат. Ойнойукчу көк бөрү. Айырып таштайм. Айыра алмайсың сен. Эмне айыра алмайм? Тем более Оштун жигиттери айыра алмайсың сен. Жок. Казактарда жакшы тартат көк бөрүнү. Алып кеш, ойнойм. Ипподромдогу видеону көрмөдүң ба сен? Көрдүм. Көрдүңбү? Көрдүм. Көрсөң сол. Хотя бы Girls менен ойнойчу көк бөрү. Ана кыздардын өзү сенен жакшы ойнойт кәдимги. Ана ичинде бир кыз кәдимги 15 жыл көк бөрү тарткан окшойт. Күл, тағы да күлші, күліп менің жанымда жадырап жүрші. Хотя бы Girls-тайды 5-0 кылып утайыкчы. Ута алмаймыз. Эмне ута алмаймыз? Кыздар тобу, кыздарды сыйлап, балын бир жери сорго. Онда 4-1 кылып утайлычы. Ай, ута алмаймыз. Динара Багышбаева турат да, кыз баланын сахнага чыкканы, ол чоң жеңиш деп балын берип жиберет солар. Эми утайын деп атканда баары мешетет кылып калат. Мешетет кылат. Күл, тағы да күлші, күліп менің жанымда жадырап жүрші. Ош шаары керемет. Керемет. Ош мэри кандай иштеп атат? Кандай иштеп атат? Теп-тегиз жолдор. Новый стадион. Эстеликтер. Новый мост көрдүңдөр ма? Ол мост па или базар ма? Мост кой, мост. Мост па? Мост. Мен кеше ол жерден курут сатып алдым. Семечке сатып алдым. Урматты бир туугандар, ол сатпаңыздар, ол ұят болады ондай жерде, семечке, ол ұят болады, сатпаңыздар, бір туған болып жаным ашып айтып жатқаным ғой, лучше телефон сатыңыздар ол жерде, телевизор сатыңыздар, самокат сатыңыздар. Күл, тағы да күлші, күліп менің жанымда жадырап жүрші. Ойыннан соң қыдырайық, кешкі шаһарды аралайық, KFC-ге барайық. KFC деп айтпа. Эмне? KFC жоқ екен Ошта. Жоқ. Жоқ. Құрмет, ренжімеңіз. Кешірім сұраймын. Кешір, бала білмей қалды. KFC-ге бармаймыз ешқандай. Мырзалим самсаға барамыз, қайтамыз. Күл, тағы да күлші, күліп менің жанымда жадырап жүрші. Сүлеймен тауда не жаңалық болып жатыр? Пока тыныш. Пока тыныш. Осындай тыныш болсын. Ешкімді кіргізе бермеңіздер сол жаққа. Президенттер де үйінде лампочка алмаштырады екен. Ал, айландырғыла үйді. Анализ тапшырғаны келген бала. Саламатсыз? Кешегі анализ. Жақсы, белгілеп қоям, ертең даяр болады қорытындысы. Немене күтіп тұрсыз? Банканы бошатып бересіз бе? Не үшін? Ертең обедке больницаға тамақ апаратын елем. Жоғал, құру! Бала шақасы жоқ, аға командировкада. Алло, қатын қалайсыңдар? Жағдайларың қалай? Аман есенсіңдер ма? Эндук үйде ба? Эндук? Үйде жүр ба? Беш телефонды. Алло? Алло, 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 алло. Жаным, эндугім менің. Бары біздің бала кезімізде ошындай оқиғалар болған шығар. Сага, бар, үйінен конфет алып шықшы. Қойшы, бармаймын. Мә, жылауықсың ғой. Печенье алып шықшы. Қойшы, алып шықпаймын дедім, кетші бар. Мә, ертең менің дағы енем қайтыш болса, мен дағы саған ештеңе алып шықпаймын. Жылы жаққа ұшып бара жатқан құштар. Маршрут построен. Развернитесь. Түнгі сағат 3, Ош мері үйінде. Ой, атасы, түнгі сағат 3 болды, ұйықтасаңызшы. Жоқ, бірінші елем ұйықтасын. О, сорлы патриот болып қалатын, не істейсіз? Азанда жұмысқа барасың, жатсай бар. Сенсің ғашығым, ыстығы басылмаған сенсің жазығым, жаз гүлі. Димаш, эмне билип атасың? Түш көрдүм го мен. Түш көрдүңбү? Түшүмдө Асель Касымова менин аялым болуп кетти. Кутту болсун. Рахмет. Эй, үйленгенге чейин мени ухаживать этип, Романтика. Гүл алып берет, романтика. Үйленгенден кийин маскасы чечилди. Ой. Алдап сүйлөп калды. Урат, согат. Телефон текшерет. Абьюзерша десең? Абьюзерша. Көрүнгөндөн кызганат. Бүгүнкү оюнда кыздар менен ойнойсуң. Ошон үчүн сага балын бермейм деди. Эми сен не кыласың? Не кыласың энди? Билмейм, энди алимент талап этип, мыйзамдуу түрдө балымды тартып алам. Нар тәуекел, Қазақстан, чоң рахмат. Нар тәуекел командасы, Казакстан Республикасы, GCI Жайдарман Продакшн жетекчиси Эсен Элүүкен мырзага терең ыраазычылыгын билдирет. Чоң-чоң рахмат. Биринчи жуптук оюндар жыйынтыкталды. Эки команданы сахнанын үстүнө чакырабыз. Кана, келиңиздер. Нар тәуекел, Геостайл. Калыстар тобуна бир микрофон жеткирели, урматтуу Медер мырза. Залга чакырдык. Бизде формат ушундай, ар бир оюндан кийин, бир жуптуктан кийин сөзсүз түрдө калыстар тобу. Унутуп калбаш үчүн бир командага упайыңыздарды беришиңиздер керек. Ар бириңиздерде бирден гана упай бар. Четтен баштай беребиз. Залга свет. Динара Багашбаева, сиз баштап бересиз. Эки команда. Мен упайым кыздарга. Анан кыска нуска себебин айтыш керек. Айтып кетейин, кыздарга ушинтип тартып атат деген сөздөр болбосун. Достойно утту. Паровозду кармады, актуальный темалар сүйлөдү, жарды, ар бир шуткасы, ар бир мындай айтканда тамашасы бизди жарып атты да. Ошого мен өзүмдүн упайымды кыздарга, Girl Style'га бердим. Балдар дагы жакшы выступать этти, жакшы оюн көрсөттүңөр. Бирок ушул менин тандоом болду. Макул, эми ошону урушпай эле жөнүн айтса болбойбу да? Жок, мени тартып атасың, тартып атасың деп сүйлөп атасыңар да. Жок, негизи. Рахмат, Динара Багышбаева, бир кол чаап коюңуздар. Музыка телеканалынын жетекчиси Каниет Жыргалбекович. Эми бул жерде эки команда тең чындыгында жакшы ойноду. Баягы казак бауырдаштар баягы келип тез аранын ичинде бизди мосту көрүп дегендей, жанагы жолдор жөнүндө маалымат алып даярданган өтө жакшы. Бирок бул ирет баягы эл деле өзү көрүп турат. Girl Style командасы жакшы ойноду. Балым Girl Style. Эсеп 2-0. Кадыркулов Элдияр Тажибаевич, кечиресиз. Менин балым натуралге, себеби ошончо алыстан келсе дагы Оштун жакшы жерлерин байкап, өздөрүнүн жакшы ойлорун айтып, дагы да болсо Оштун мындай көзгө илинген жерлерин мактап кетишти. Рахмат, азаматсыңар. Чоң рахмат, Элдияр мырза. 2-1. Асель Касымова. Эки команда тең жакшы даярданышты, азаматсыңар, кыздар. Мен добушум Нар Тәуекел. Мен Москва өзүм барып айлана элекмин, чынын айткандачы, азаматсыздар. Кыздар, сиздер дагы ийгилик. Ошондо упайыңыз конокторго. Эсеп 2-2. Ого, вот это интрига. Жаштарды ар дайым колдогон мыкты ишкер айым Айнуска Маткасымова, сизде. Мен кыздарга аябай чоң баа берет элем. Бул жерде жалаң жаштар отурат. Кыздардын ички балдарга айта албаган ички сезимдерин бул кыздар ушунча кыздардын атынан балдарга билдирип койду да, ойлоруну. Ошо. Кыздар. Girl Style. 3-2. Жеңиш кут болсун, урматтуу Girl Style командасы, ал эми Казакстандан келген Нар Тәуекел командасы, буйруса алдыда дагы бир оюн бар. Кош келипсиздер. Кол чаап коюңуздар. Биринчи жуптук. Рахмат. Эсеп 3-2. А тайпасы кийинки жуптуктар алдыңыздарда биринчи болуп сахнанын үстүнө чыгат. KG Tour командасын тосуп алыңыздар. Келипсиң го лигага. Зериксең, кеттик, досум, пивага. Өзүңдү аябай, күлүп кет шуткага, келдик лигага. Ассаламу алейкум! Жигиттер, Кейж лига, экинчи тур. Каршылашыбыз лидер командасы. Бизди кыздарга каршы ойнойсуңар деген. Бирок балдарга каршы коюп койду. Азыр заман бузултат го. Может, ошо балдардын арасынан бирөөсү кыз болуп чыгаттыр. Тура эле, заман бузултат. Может, биздин арабыздан сен кызсың. Может, сен кызсың. Может, сен. Может, сен. Может, сен. Может, сен. Может, сен. Жигиттер, может, мен? Жаңылыктардан айтсак, матчество деген нерсе чыкты. Тагыраагы фамилияңы апаңдын атына коет. Ошол нерсе мага жаккан жок. Кандайсың анан, Гүлфиза уулу Исхак? Жакшы, өзүң, Гулида уулу Артур. Мен да жакшы, Жакупбек уулу Азамат. Жок, сен түшүнбөй калдың окшойт. Биз фамилиябызды апабыздын аты менен айтабыз. Мен эмне тайнемкини айтамбы? Менин апамдын аты Жакупбек. Туугандар, биз сиздерге бир секретти ачып коелу. Мына байкасаңыздар. Байкасаңыздар дегенден кийин Элдияр эке байкаш керек экен деп атат. Торнадо командасынын ордуна Смайл Капчык ойноп атат. Торнадо жок, кетти. Жаңы жылдыздардын ордуна жакында дагы бир команда кириши мүмкүн деген сөз чыкты. Ошол команда ким деп ойлойсуңар? Мен каяктан билейин, сен интрига кылып сүйлөп атасың го. Эми мына голосту уккула. Чемпион командага эме деп койгонбуз. Жолдомо деп турчага. Аташ, Медер, Саке, Амантур төртөө бар. DVD болсоңар билбейм, кыскасы. Чемпион болуп койгон кандай күчүңөр жетеби? Эгер Турцияны силер утуп алган болсоңор, силер менен чогуу мен дагы барам. Мынан кара, мынан кара. Ошондо жана Кадыр Жарматов айткан балдар ким? Вашингтон балдары. Урматтуу туугандар, байкадыңарбы? Лиганын ортосунда Вашингтонду лигага киргизет дагы, аларды чемпион кылып туруп, Турцияга өзү кошулуп барат. Мафиялар. Мафиозниктер. Бу жерде мафиялар. Мафияны алыстан издебе дейт. Трибунанын жанынан издеш керек экен да. Бак, мафия ойноп атып, мафия ким экенин билип каласың го. Эми ошону көргөзөйүн деп атса, сен атып кеткен обидно да. Кейждир командасы, биз кеттик. Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen? Рахмат. Элестетебиз, Турция мамлекети мороженое саткан жерге Кадыр Жарматов барып калыптыр. Кел arkadaşım, кел arkadaşım. Вашингтон менен келетимиз, кел arkadaşım. Вашингтон эле нан жей берет да, мыначы, кел arkadaşım. Рахмат, улантабыз. Жаңы үйлөнгөн үй бүлө магазинге кирип калыптыр. Тамас беже. Саламатчылык. Мен үйүмдөгү итке 300 граммдык колбаса берип коюңчу. Жан, биз ит бакпайбыз го. Ырылдабай жөнтүрчү. Көрөбүз, мамалагын жоготуп алган аюу. Элдиярды көрбөдүңөрбү, Элдиярды? Урматтуу достор, фантазияны күйгүзөбүз. Балыктардын да жеке жашоосу бар экен. Эми элестетиңиздер, суунун асты балыктардын магазининде болгон окуя. Саламатсызбы эже? Саламатчылык. 05 легенда суу берип коюңчу. Жан, биз ансыз да сууда жашайбыз го. Ырылдабай турчу да эмес. Жаныбарлар уурулукка кирип калыптыр. Аю, не кылып жүрөсүң? Элдиярды көрбөдүңөрбү? Рахмат, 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 достор. Оюн аягында эмне дейбиз? Ырылдабай жөн турчу десең. Сиздер менен болгон Кештир курама командасы, чоң рахмат! Көз тийбесин. KG Тур командасы, катуураак кол чаап коюңуздар. Жаңы жүздөр, жаңы таланттар буйруса лигабыздан өсүүдө. KG Тур командасы өз ыраазычылыгын спонсорубуз Ары Бери кафесине жана ПХ Марасулов досубузга, жалпы күйөрмандарга билдиребиз дейт. Чоң чоң рахмат. Эми кээде ушундай оюндун датасы коюлганда, анан кээ бир командалар алыскы жолго байланыштуу, анан демөөрчүгө байланыштуу келе албай калышыбыз мүмкүн деген сөздөрүн айтканда, анан лиганы куткаруу максатында, ал команданын ордун алмаштыруу максатында бир команданы даярдап чыгууга туура келет. Турцияга баргым келбей эле, туугандар, мен ачыгын айтайын. Негизинен түшүндүңүздөр. Чоң рахмат. Бул команданын каршыласы сахнанын артына даяр. Мен ага чейин лигабыздын башкы демөөрчүсү Айва Молл соода борборуна бир катуураак кол чаап коюңуздар, жаштарды колдоп атат. Улуттук телерадио корпорациясына жана ошол эле музыка телеканалына бир катуураак кол чаап бериңиздер. Асад Продакшн съемка кылып жүрөт. Жакынкы күндөрдө улуттук каналыбыздан жана ошол эле музыка телеканалынан көрөсүздөр дагы, андан кийин көңүлдүү жигиттер официалдуу өзүнүн YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Рахмат. Аяна тигүү фабрикасы, бар болуңуздар. Кийинки команданы чакырам. KG Тур командасынын каршылашы Лидер командасы, Бишкек. Адамга күн сайын адам болуу кыйын деген макалдын мага такыр тиешеси жок экен. Неге дебейсиңерби? Дебейбиз. Дебесеңер деле айта берем мен. Себеби мен жиндимин. Романа, жүнбү? Анау турган ген. Кадыр. Түнбү? Бул түн болушу мүмкүн, бирок бул бети менен күн боло албайт. Примерно шамдын нарак берагы болот да. Акмак. Неге десең? Неге? Дедирип алайын да, кийин дебей коет экенсиң. Неге мен жиндимин дебейсиңерби? Дебейбиз. Ошон үчүн жана дедирип алдым да. Урматтуу калыстар, бүгүнкү оюнда жакшылап калыстык кылбасаңар, өткөндөгү Оштогу улакты көрдүңөр, а? Ошо улакта биз бар элек. Мына жанагы скорыйду урган бала. Мына болсо скорый. Акмак, сен скорыйды неге урдуң? Ауза окуя. Бул жерде күлбөйбүз. Неге урдуң эле скорыйды? 2017 жылы 21 сентябрь. Туулган күнүм болгон. Мен сенен скорыйды сурап атам. Жана улакта урбадың беле? Эстедим. Кайра унутуп калдым. Бул эстегиче биз анда баштайлы. Чоң рахмат, сиздер менен Хабеке бийчилер тобу болду. Ассалому алейкум, ак калпакчан, аталар, ак элечек, энелер, биздин алгачкы тамашабыз «Крокодил маршруткада». Башыңа алып турчу, эсине алайын. Асель Кадырбекова менен Асель Касымованын чоң аталары таанышып калса кандай болмок? Касым, Кадыр, түнбү? О, Асель, сиз үчүн тамашакөй карусель. Айланды, айланды, ыргытып ийинби? Чоң рахмат. Гүл отургузган байекенин гүлү сүйлөп калыптыр. Отургузуп кетти тирик. Бизнесмен болду. Бакашуа Бакуля, сен күйөөңөн махырга эмне сурайсың? iPhone 15 Pro. Бизде сонун iPhone 15 Pro'лор бар, шарият жол менен 5% алсаңыздар болот. Чоң рахмат. Лидер командасы оюндун аягында эмне демекчи? Эмне болду? Мен эстедим. Эмнени эстедиң, айтпайсыңбы? Айтпайм. Это мой район, район железных зон. Это мои братья, их миллион. Здесь незаконно улицы наш дом. Лидер командасына кол чаап коюңуздар. Өзгөчө стиль. Ар бир команданын өзүнүн стили бар буюрса. Лидер командасы өзүнүн ыраазычылыгын Миллион костюм дүкөнүнө жана Фриман Холдинг жаштар борборунун жетекчиси Аскар Алиев Абдурахман Бактияровичке чоң ыраазычылык билдиребиз дейт. Кол чаап коюңуздар. Эки команда KG Тур лидер сахнанын үстүнө келиңиздер. Залга жарыктык. Кезек кайра урматтуу калыстар тобунда. Эми бул четтен баштайлы. Айнус Кайым, эжеке, кайсыл командага упайыңызды бересиз? Кыскача айтсам, KG Турга. Браво. 1-0. Асель Касымова. Чынында бүт командалар сонун даярданышыптыр. Кыйын болуп атат. Экөөңөргө тең добуш бермекмин негизичи, бирок бирөөнү тандаш керек экен, лидер командасы силерге. Эсеп 1-1. Элдияр Тажибаевич. Эми мындай экөө тең аябай жакшы даярданыптыр. Мен ойлодум эле, лидер KG Тур жакшы чыкса, лидер баягы образ менен келди, жаңы образда, жаңы идея, жаңы ой. Негизи элдин баары жакшы кабыл алышты эки команданы тең. Бирок ошентсе дагы лидер командасы алып кетти окшойт деп ойлойм. Упайыңыз ошондо лидерге берилдиби? 2-1. Астыда лидер Кане Чыргалбеков. Мен негизи башында KG Тур ойноп атканда KG Турга берем деп ойлоп аткам, бирок чындыгында эки команда тең жакшы ойноду. Анан таарынбайсыздар, бул эми оюн. Бул жер шайлоо эмес, саясат эмес дегенде, ошол себептен жогоруда айтылгандай эле өзгөчө образ, өзгөчө даярдык. Жана анча күлдүңөр, эртең үнүңөр чыгабы, чыкпай калабы, гарантия жок дегендей элге дагы ошончо күлкү тартып аладыңар лидер командасына. 3-1. Динара Багышбаева. Агаларыма, эжелериме кошуламын. Сонун оюн көрсөттүңөр. Эки команда тең мени жашка чейин апарышты, көзүмөн жаш чыгып кетке чейин. Мыкты даярдык, мыктысыңар жигиттер. Ушундай даярдыгыңар дагы күчөй берсин, сиздерге ыраазымын. Мен декретте отуруп көптөн бери мындай күлө эле келем. Эки команда тең сиздерге рахмат чоң. Бирок Кадыр түн мени көбүрөөк. Кадыр түн жакты лидер команда сиздерге. Ошондо жалпы жыйынтык 4-1. Жеңиш кут болсун лидер KG Тур. Буюрса, алдыдагы беттешке катуураак даярданыңыздар. 4-1. Рахмат. Күтүлбөгөн натыйжа. Чындыгында ар бир нерсени эл чечет, элдин күлкүсүнө жараша болот. Бар болуңуздар, урматтуу күйөрмандар, чоң рахмат. Эми Б тайпасына кезек келди. Алдыңыздарда Элдин кыздары командасы. Урматтуу айымдар жана мырзалар, күз келип, пахта терим башталды. Анда эмесе тосуп алыңыздар, сахнада Элдин кыздары командасы. Кыздар, бизде пахта бир аз, бир гана калыска пахтабыз жетет. Кимге коебуз? Давай пахтаны Динкачеге коебуз. Жок, Динкаче и так жумшак отурат. Кандайча? Өткөнкү оюнда койгон пахталарыбыз Динкачеге мощно өткөн. Бир жагынан Динкаче бизди жакшы көрөт. Салам, Динкаче. Анда Элзаркага койбойлубу? Элзаркага вообще койбойбуз. Өткөнкү оюнда көрбөдүңөрбү эмне дегенин? Эми кечке пахта менен уруп кете бербейсиңер эми до конца. Уже өзгөртүш керек стилди. Дагы эмне кылайык? Көңүлүңүз эмнени каалап атат? Вообще адам-падам эмес экенсиз. Кыздар шыбагыла. Жок. Шыбаганын кереги жок. Биз пахта менен алышыбыз керек. Андан көрө давай, кыздар, Асель эжеге пахта коебуз. Асель эжеге бир камчы, Элзаркага 1000 камчы. Аида, шыбагандын кереги жок. Пахта коюшубуз керек. Өзүнө жараша кылтам да? Асель эжеге пахта койгула. Асель бар үйдө кыл жатпайт. О, мына пахта. Ааламды сел басса да. Жок. Асель эже сулуу бойдон калат дейин дегем. О, мына пахта. Асель эжеге. Аселге эң кыйыны күн сайын асель болуш. О. Асель болуш аста-аста, Элзар болуш бир паста. Аида, кекчил болбой эпчил бол. Пахта коюшубуз керек. Элзар, Элзар. Болбойт окшойт. Айнуска эжеге пахта коебуз. Айнуска эжегеби? Сулуулук сага гана катылгандай, Айнус жесиз сулуусуз гаухардай. Ушундай болот. Мындай пахта бар, карагыла. Сүйгөнүңө жеттеп берет алтын апам батасын, бирок уулу сүйүп калган төрт баланын апасын. Ал сүйүүгө жетмек кайда, кой тынч эле жашасын. Андан көрө көз алдыма илип койдум акчасын. Кыздар, калыстар тобунда болуп турган красавчик аканы көрүп атасыңарбы? Көрүп атабыз. Аны Каниет Жыргалбеков дейт. Ошол акага пахта койбойлубу? Эй, кыздар, ал Бишкектен келип атпайбы? Биринчи пахта эмне экенин түшүндүрүп койбойлубу? Пахта. Пахта сөзү кара суу тилинен пахтакор сөзүнөн алынган. Бизче которгондо адамды алдап, ичи коюнуна кирип кетүү дегенди түшүндүрөт. Пахта экиге бөлүнөт. Жалган пахта жана чын пахта. Жалган пахталар байларга, башчыларга коюлат. Ал эми чын пахта көңүлүңө жаккан любой адамга койсоң болот. Мисалы үчүн, Каниет байке, мен сизди мурда телевизордон көрүп жүрөм. Азыр жаныңыздан көрдүм. Сиз эле красавчик экенсиз. Чын эле, Каниет байке, сиз мага аябай жактыңыз. Столдун үстүндө кызыл гүл, кызыл гүлдү ким койду? Ушундай соонун атыңызды Каниет деп ким койду? Каниет байке, жагымдуу угулуп атабы? Ушунун баардыгы пахта деп аталат. Анда эмесе биз тамашаларыбызды пахта илиминин доктору Аиданын сөзү менен баштайбыз. Тийбегиле пахтага, тийбегиле. Колуңардан келбейби, койбогула. Девочка из города Караганда, жымиясың мен караганда, сенбегенде жүрек соғады. Ааламда бир бактылуу эркек бар. Анын 3 аялы бар экен. Ошол 3 аялдын маегинен. Кыздар, эртең күйөөбүздүн туулган күнү. Нормальный подарка кылбасак уят. Не подарка кылайык? Эй, кыздар, менде бир идея бар да. Давайте биздин сүйүктүү күйөөбүзгө 4-чү аял алып беребиз. Жакшы идея, жакшы идея. Чакыралыбы? Эй, кыздар, биздин күйөөбүз жаш, красавчик, анан жашына кайда? А бизге жаш, красавица кыз керек. Эже, сиз бара берет окшойсуз. Махал. Кудай өзү сактасын, бирок ушул даражага жетейин деп калдык. Армияда жалаң кыздар служба кылып калса кандай болот? Рота, стройца! Кана Жамбаева? Боянып атат. Кыздар армияда боёнгондун кереги жок. Боёксуз эле мекенди коргосо болот. Агай, мага жооп берип турасызбы? Эмне болду? Саат 2де салонго жазылып койдум эле да. Мен кайра айтам, боёнгондун кереги жок. Сапарбаева. Эмне кирпик коюп алдың? Сен деген снайперсиң. Сен винтовканы карап атканда кирпиктериң мешает этет. Бул бир айдан кийин эле түшүп калат. Ооба. Бир ай душман күтүп турат бизди, мунун кирпиги түшсүн деп. Если надо, күтсүн. Эгер күтө албаса, пожалуйста, башка снайпер таап алсын. Сен бүгүн желек коргон нарядка барасың. Барбайм. Эмнеге? Менин ал жака кийип барган кийимим жок. Сага мамлекет баштан этек кийим кылып берген. Муну баардык Кыргызстан көргөн. И еще неге баарыбыз окшош кийим кийишибиз керек? Не, мамлекеттин фантазиясы жокпу? Мен мисалы үчүн лично розовый жактырам, Эльвира синий. Анан эртең согушка барсак душмандар күлөт. Эмне деп күлөт? Мамлекеттин фантазиясы жокпу, баарың окшош кийинип алыпсың дейт. Кана Жамбаева? Келе элек. Тез барып Жамбаеваны боёп, анан кайра чыккыла. Ох, бизди патолог жөнүндө эмнеге шутка ойнободуңар дешиңер мүмкүн. Эми чоң эле киши болуп жаш балдарга теңелбейли дедик. Чоң рахмат. Элдин кыздары жана бажаңар. Элдин кыздары командасы, чоң рахмат, бар болуңуздар. Бул команданын каршылашы алыңыздарда патолог командасы. Патолог. Ассалам алейкум барыңа, жашыңа да карыңа. Торнадо командасын утуп алган алдыңардан 3 бала. Торнадо укса тарынбасын, кыздардан жок ке айырмасын. Булардын текстин ким жазган, окшошпойт го кайырмасы. Кайырмасы кандай? Кайырмасы мынандай. Келин кайненеге ысык чайын берсең, жылуу жүрүп муздабай. От болуп жандың, көңүлүм алдың, жүрөгүмө жылуулук тартууладың. Элдин кызына каршы келген патолог командасы, ассаламу алейкум! Мисалы, билесиңерби, мен баардык оюнда командаларга ат коем. Мисалы, мына элдин кыздары: пактакор, макалкор, ырчыкор. Кыскасы, Кыргызстандын байлыгын кор кылган адамдар десеңиз. Антип шылыңдаган мен элдин кыздарынан коркуп атам. Коркуп атам? Элдин кыздары ким, билесиңби? Элдин кыздары булар Мээрим Жуманазарова, Уркуя Салиева, Гүлзат Мамытбек. Вот ошолор элдин кыздары. Эми мына элдин кыздарын карагыла. Арасында бир эркек жүрөт. Жангирбаш булар, э? Кадырка, карап коюңузбу? Булар таза анекдот турбайбы? Жигиттер! Мындай темпте кетсекчи, биз бул оюндан кетип калабыз эртең. Сен эмне кетип калгыдай? Торнадо белең. Шору, Биз өнүгүшүбүз керек. Биз токтобой өнүгүшүбүз керек. Сен эмне токтобой өнүккүдөй ошсуңбу? Атаң көрү дүнүйө. Ош шаарын сүйгүлө! Дауыс командада Подол командасы, биз баштайбыз! Гүлжигит Сатыбеков тагыраагы арзан тойдо кантип ырдайт? Сүйгөн кызым жылаңач эле. Рахмат. Биз калыстар тобуна кайрылабыз. Илгертен олжону эркек алган, баардык ишти эркек бүтүргөн. Ошондо бүгүнкү оюнду элдин кыздарына берип койсок, мындай мачествого салым кошкондой болуп калабы дейм да. Ошентип ойлодум да. Подол командасы, биз сиздер менен коштошпойбуз, көрүшкөнчө. Потолок, чоң рахмат. Тайпалык баскычтын, урматтуу көрөрмандар, кийинки туру буюрса 23 октябрда дал ушул жерде болот. Ошол 3 тайпада буюрса көптөгөн командалар менен коштошобуз. Азыр эми эки команданы кайрадан сахнанын үстүнө чакырайын. Элдин кыздары, Потолок, келиңиздер. Кезек кайрадан калыстар тобунда. Динара Багышбаева, упай кимге? Упай элдин кыздарына. 1-0. Рахмат. Кани Жыргалбеков. Жаңы эле Потолок айтып кетпеди, баягы эркектер, мырзалар баягы биринчиликти алып келген, тууну сайып келген деп. Бирок кыргыздын желегин желбиретип жүргөн учурда чет мамлекетте биздин спортчу кыздарыбызды кече күнүнө көрүп атабыз. Ооба. Ошол нерсени эске алышыбыз керек. Ал эми бүгүн бул жерде жана пахтаңар жакшы өттү магачы. Азыр да жумшарып отурам да, жакшы нерсе экен да, Динка айтып кой болуптур да, кандай болот экен. Элдин кыздарына берем да ушун. 2-0. Элдияр Кадыркулов. Командалар өтө бир аз, бул команда берки командаларга салыштырмалуу начарыраак даярданыптыр. Бирок ошентсе дагы ийгилик, себеби деген өзгөрүш керек. Любой жерде мына лидер командасын карагыла, KG тур командасын карагыла, аларга биз пикир айтабыз, сын айтабыз, олар кийинки оюнга ошол нерсени жакшы жакка алып чыгат. Бүгүн мына лидерди көрө алдык, аябай күчтүү команда болуп келиптир. KG турду көрө алдык, аябай күчтүү команда болуптур. Ошондуктан кийинки оюндарга дагы да күчтүү даярданасыңар деп ойлойм. Мен ошол азыр бул жерде турган калыстар баары бир ошол кыздарга поддержка кылат. Сөз деген кыздар действительно жакшы чыккаңар, салыштырмалуу Потолокко. Бирок Потолок командасы мен лидерге окшоп өзгөрөсүңөр деп силерге балым берейин. 2-1. Асель Касымова. Мен добушум элдин кыздарына. Потолок командасы, капа болбойсуздар. Кийинкисинде мен сиздерден эң жакшы оюн күтөм. 3-1. Айнус Кайым. Бул жерде эки команда бири-бири менен бири-бири жөнүндө тамашалаш керек болчу. Потолок командасы элдин кыздары жөнүндө аябай каршылаштары жөнүндө жакшы тамашалар даярдап келиптир. Бирок аткаруу жагынан, пахта койгон жагынан элдин кыздарына берем. Мен пахта койгонду бүгүн биринчи өзүмө пахта коюп атканын көрүп атам, бирок пахта койгонду да, пахтаны да кое ала турган адам коет да, пахта коюш деле кыйын. Бирок бүгүн сонун жакшы даярданышты элдин кыздары. Эсеп 4-1. Кол чаап коюңуздар. Элдин кыздары, жеңиш кут болсун. Рахмат. Кийинки оюнга мыкты даярданыңыздар. Ийгилик болсун. Ал эми биз өзүбүздүн башкы демөөрчүбүз, албетте, ар дайым жаштарды колдогон, ушундай лигабызды колдогон Айва Молл соода борборуна ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле ушул оюнубуз буюрса мамлекетибиздин, өлкөбүздүн улуттук телерадио корпорациясынан чыгат жана Музыка телеканалынан көрсөтүлөт. Башкы медиа өнөктөштөр, бар болуңуздар. Аяна тигүү фабрикасы, Асад Продакшн. Кийинки жупту калдыңыздар. Роял командасы баштайт, тосуп алыңыздар. Э, бале. Урматтуу туугандар, биз бүгүнкү оюнда 100% жеңишке жетебиз. Себеби мен ар бир сөзүмдү силерге мимика аркылуу түшүндүрүп туруучу өзүмө жаңы ишкер алдым. Иштебейт го мунуң. The Bluetooth device is connected successfully. Нусу, мына той той деп калдым, мен жакында үйлөндүм. Мен той дей элекмин али. Дей элексиң. Жигиттер, Роялдын мотору Жомарт кана деп койгулачы. Эмне дейт? Роялдын мотору Жомарт кана деп койгулачы дейт. Жомарт кана? Жомарт кана? Мен мына? Эмнеге чыгып жүрөсүң? Жолда келип атат элем, пешеходдон бир аксакал өтө албай турган экен да. Ошол? А, молодец, ошону өткөрүп кечигип калдың да сен, а, түшүнөбүз. Жок, ошону өткөрүп келе берейин деп силерге сураганы келдим да, кете берейин. Турчу мындай. Бүгүн биздин атаандаштар Смайл Клаб. Мындай серьезный карап, ошолор жеңишибиз керек. Сен кыжалат болбо. Смайл Клаб жөн эле жеңебиз. Мына мисалы Смайл Клабтан Нуриза бар экен го. Ошого үйлөнүп алам. Үйлөнгөндөн кийин мен аны. Жок, не то түшүнбөгүлө, идиш аяк жуудуруп, короче, сахнага чыгарбай коем да, общий. Жигиттер, андачы, мен дагы талантка тием дагы. Талантка тийип, досторуна кошпой, тууган уругуна кошпой, сахнага чыгарбай, эптеп, чиритип, курутуп жок кылам. Талант дагы үйлөнгөн, сиз дагы үйлөнгөнсүз. Андан көрө үйлөнгөн адам менен үйлөнбөгөн адамдын айырмасын айтып бериң. Үйлөнгөн адам менен үйлөнбөгөн адамдын айырмасы бир эле нерсе экен. Эмнеде? Үйлөнгөнгө чейин платный болсо, үйлөнгөндөн кийин бесплатный болуп калат экен. Не то ойлобогула, тамак ашты айттым, тамак. Мына биз Роял командасы ынтымагыбыз өтө начарлап кетти. Ооба. Ошол ынтымагыбызды мына бекемдөө максатында бир квартира алып, ошол жерде даярдык кылдык. Керек болсо бир диванга жаттык. Анан чогуу жашап, чогуу жаткан адамыңдын мүнөзү чыга баштайт экен. Мынанын мүнөзү чыкты. Мынанын ичи чыкты. Мен тиешем жок жигиттер, эркекче. Мен айылда элем, чындап. Биз сизди күнөөлөгөн жокпуз. Бул просто мындай токчулуктун белгиси да, бул токчулуктун. Кече мынанын девушкасына ичип чыгып эле. Ал дагы токчулукпу? Ал эми шокчулуктун белгиси. Мына шокчулук деп калдык. Мына мен кичинекей кезимде өтө шок болгонмун. Биринчи класска барганда элечи, класстагы любой кыздын пачагын чыгарып коет элем. Балдарга күчүң жетпесе кыздарды урасың анан. Анда мен да шок болгом, Кечинде кичинекейимдечи, эжем жигиттерге жолуккан чыгат эле да, апама чуркап барып айтып коет элем. Сен в общем шок эмес, бир чорт болгон экенсиң да. Жигиттер, мына акыркы жаңылыкты уктуңарбы? Не жаңылык? Бир кара сууда гангстер пайда болуп турган. Койсуң? Ал гангстер керек болсо вес айылны коркутат экен. Койчу. Ал гангстер керек болсо бүгүн тамашого келатып дейт. Кана ким өзү ал? Мына ал да. В общем, жигиттер, биркисиңер? Ушу гангстерчи? Он ал жерде үчөөбүз карап отурат. Тез-тез баштап кетейли, тез-тез. Рахмат, достор. Эми эле көрөбүз, жылкылар дагы талгак болот экен. Эмне болтасың? Талгак болтам. Неге талгак болтасың? Арстандын жүрөгүнө. Рахмат. Эми эле көрөбүз, достор, Чыңгызхандын 600 аялы болгон, э. Эми эле көрөбүз, ошол 600 аялы бир убакта төркүнүгө кетип калса, кандай болот? Жомик. О, ханым. Баягысы айткандай эле. Рахмат. Улантабыз, биздин кийинки тамаша өтө эрке Жокер. Эй, Жокер. Берке. Рахмат, достор. Алдыңыздарда өзүнүн кыска нуска фирменный тамашалары менен Роял командасы болду. Чоң рахмат. Жаным, жаным, көздөрүңдө меники, сөздөрүңдө меники. Роял командасы жалпы өздөрүнүн көрөрмандарына ыраазычылык билдирет. Бул команданын каршылашы алдыңыздарда Жалал-Абад шаары Smile Club командасы. Алдыңыздарда Торнадо командасы, кандайсыздар? Кайсы Торнадо? Баткендеги Торнадо. Кадыр ака айтты го, силер Торнадонун ордуна ойнойсуңар деди. Торнадо өзү ойнобойт бекен? Ойнобойт экен. Эмнеге? Дастан боюнда бар экен. Жөн турчу. Мына Торнадо болуп ойносок өзүбүзгө жакшы да. Эмнеси жакшы? Азыр мына Роялдан утулуп калсак, Торнадо утулуп калды дебейт, Smile Club дебейт. Вот ошон үчүн сен Торнадо командасындагы тазим бол. Жок, э. Неге? Мен анчалык хуник эмесмин. Эй, бүгүн серьезный оюн. Мындай серьезный болуп койчу, а? Мындай калыстарды кара, мени кара, калыстарды кара, мени кара, калыстарды кара. Айттым эле го, бу үйлөнгөндөн жин болуп калган деп. Экөөң бул үйлөнгөндөн кийин жинди болуп калган деп мени шылдыңдап, мен үйлөнгөнгө чейин эле жинди болчумун. Ал мейли. Мына Ошко келбегениңизге 5 ай болуптур. Ош базар жок, өнүгүп кетиптир, көрдүңөрбү? Ооба, өнүккөнү го жакшы, бирок мен бир нерсени түшүнө албай атам да. Неге жолдун ортосуна очок куруп коюшкан булар? Кечиресиздер. Эй, жинди, ал очок эмес, ал мост айланба. Мостпу, ошо эмне чоң очок, казан жок турат деп коелу. Ошту кой, ошту кой. Мына өзүбүздүн командабызда эмне жаңылык? Өзүбүздүн командабызда жаңылык жок го. Бар го дейм. Жок го дейм. Бар го дейм. Жок го дейм. Бар го дейм. Бар, ооба. Эмне? Эч кимге айтпай, үйлөнүп алып, пысмыйып. Кадыр ака эч кимге айтпай үйлөнүп алып. Жинди, сен айттан тур мыяка. Жигиттер, мына бир сөзүм бар да айтып алайынчы. Мына кыз ала качуу кылмыш деп баардыгыңар каршы чыгып атасыңар го. Мисалы, биз Асель экөөбүз каршы эмеспиз. Ала качсын, пусть духу жетсе, ала качсын биз. Жигиттер, оюнду эртерээк баштайлы. Улантабыз, туугандар, биздин алгачкы эле тамаша койканада өзү жалгыз калып зеригип кеткен кой. Мына койго чөп салып койгулачы, раса зеригип. Рахмат, улантабыз. Биздин командадагы Нуриса арыктап 40 килограмм болуп, фигурная кыз болуп калса, кандай болот? Эркекче мощный болот эле. Улантабыз, кийинки тамаша аябай дыңкыйып тоюп алган жылан. Раса тоюп алыппын го. Сойлогону да колумга албай калыптыр. Үйгө кантип жетем? Алло, Яндекс, мага бир портер жөнөтүп койчу. Динара эжебиздин үйүндө болгон окуя. Жан, кызыбызды карап турчу. Бош эмесмин да азыр. Жаным, кызыбызды карап турчу. Бош эмесмин. Бош ой, эмне кылдасың? Өзүң кир жуу дедиң го, кир жууайынбы, кызыбызды карап кыйналып кеттим го мен үйдө. Жигиттер, бүгүн оюнда утабызбы, утулабызбы, эсен аман Жалал-Абадка тынч кетип калайлы. Неге? Бул оштуктар, таластыктарды уруп койгон жалал-абадтыктарды аябайт кетип. Жалал-Абад Смайл Клаб. Рахмат, кана эки команда келиңиздер. Роял жана Смайл Клабты сахнага чакырабыз, урматтуу калыстар тобу. Ушул жуптукта, ушул беттеште кайсыл командага упай беребиз? Микрофон Айнус Кайым, кезек сизде. Бул эки командадагы мурдагы командаларга салыштырмалуу кичине дагы даярданыш керек экен. Аны өзүңөр эске аласыңар деп ойлойм. Бирок ойногон жагынан Роял командасынын ак көйнөкчө сурдоолугу менен ашыкчалык кылып калды. Ушул командага мен өзүмдүн добушумду берет элем. 1-0. Асель Касымова. Ашчы сүйлөп эле коеюн, мен добушум Смайл Клаб, Роял командасы дагы жакшы даярданыңыздар. Сиздерден мурунку командалар аябай жакшы даярданыптыр. Сиздер деле, бирок мындан дагы кийинки оюнда жакшы даярдыктар күтөм. Эсеп 1-1. Элдияр Кадыркулов. Командалар азаматсыздар, бирок биз силерден жакшы дагы да күчтүүрөөк оюн күткөнбүз. Смайл Клаб, Роял кийинки оюнда дагы жакшы оюн көрсөтөсүңөр деген ойдомун. Бирок бунусунда Роял бир аз алдыраакта болдуңар. 2-1. Кани Жыргалбеков. Негизи башында күчтүү командалар ойноду. Баягы өзүн бул жакта залда отурган элди карай турган болсок, тааныштары болуп өзүн кыйнап күлүп аткандар болуп атат. Эки команда жакшылап даярданышыңар керек экен. Жанагы мага Смайл Клабтын жанагы семиз жыланы аябай жакты. Жок, сен эмес, семиз жыланга. Бул Нуриза, семиз жылан жана портерге чыгып кетти. Жок, өзүң алба. Ошо Смайл Клаб берем добушум. Эсеп 2-2. Динканын упайы чечет. Өзү негизи деңгээл боюнча экөөңөр бирдей ойнодуңар. Элди отургузуп койдуңар, мындай айтканда бир аз слабый болду. Мен өзүм оюм бар, анан миң кыйкырсаңар дагы өзүм оюмду айтам. Анан кийин мен силерден албетте мына Смайл Клабтан көптү күткөм да. Эмнеге дегенде юмор жактан силер опытыңар көп, анан жакшы даярданып келет деген же убакытты аз берди, мен түшүнбөй калдым. Бат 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 даярданып келгендей эле болуп калдыңар. Бул жак Роялдагы аябай слабо. Капа болбогула, бирок бул чындык. Ошого бир аз, бир деңгээл, мен айтпаймын көпкө деп, бир капля, бир ступенька өйдөрөөк болдуңар Роял. Ошого силерге бердим. 3-2. Роял жеңиш кут болсун. Жалал-Абад, чоң рахмат. Кийинки оюнда буюрса мыкты даярдык менен күтөбүз. Эң сонун. Буюрса, үчүнчү тайпабызга кезек келди, урматтуу көрөрмандар. Мен кайра эле Айва Молл соода борборуна башкы демөөрчүбүз, Улуттук телерадио корпорациясы жана ошондой эле Музыка телеканалына жана Аяна тигүү фабрикасына, эң негизгиси, бүгүнкү оюнга чоңдон чоң уюштурууга салым кошкон Ош шаардык маданият башкармалыгына ыраазычылыгымды билдирем. Элдияр мырза, чоң рахмат, бар болуңуз. Кийинки командалар даяр. Биринчи болуп сахнага чыгат Баткен виртуал командасы. Сахнада бул виртуал, колду чап, тосуп ал, чындыкты айтабыз, кулак төшө угуп ал. Икрам акам келет, тара сурай берет, Кадыр акам жүрөсө күнү уялбай, Казакстан келет, Өзбекстан келет, калыстар укпай берет, ойбай ай. Менде бир суроо бар да. Жана адам башында уюгу болот экен го мындай. Ошол бир уюк болсо бир аял алат экен, эки уюк болсо эки аял алат экен го. Анан? Ошондо Чыңгыз хандын башы толу уюк болгонбу? Неге? 500дөн ашык аял болгон го. Эми ака, Чыңгыз хан чоң адам болгон, бизге көрүнбөгөн жерлерде да уюлар болсо керек да, мен каяктан билем? Эй, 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 эй. Не алып чыгып алдың сахнага? Бул не? Пут! Пут! Бул кимдин путу? Эми ким пут деп ойлойсуң? Да, КТРКдагы Канет Жыргалбековдун путу эмеспи? Анын путу мынчалык нечке эмес, колу ушунча го. Анда бул Элдияр аканын путу. Элдиярдын путу ушунчалык аппак болгондо жакшы болот эле негизичи. Анда бул кимдин путу? Жеңемдин путу. Жеңең путун эмне кересиң? Жеңем путу, кыргыздарда жакшы сөз бар. Жеңенин бир путу кайненики деген. Акмак, ушундай сандымдай сахнага алып чыкканда унутпайсың, уялбайсыңбы? Эртең сени үйүңдөгү ата энең көрөт, элиң көрөт, жериң көрөт, мындай уялбайсыңбы? Эле, эле. Сен эмне кыласың? Просто ол менин дагы жеңем болот да. Жигиттер, койгула, мындай серьезныйраак тема болуп атат. Мына калыстар тобундагы Асель Касымова бар го. Жанагы сөз бар го. Сүйүү жашка карабайт деген сөз бар го. Мен ошол сөзгө бүгүн Аселди көрүп ишендим. Давай, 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 давай. Буюрса, Асель Касымова силердин жеңиңер болот. Давай, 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 давай. Буюрса, алып кетейин. Асель Касымова, Асель Касымованы аламын. Давай, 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 давай. Ошондо Асель Касымованын кайнысы мен боламбы? Давай, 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 давай. Просто кийинки оюнга эки бут алып чыгайын деп атам да, жигиттер. Демек, Асель Касымованын кайнелери, биз тамашаларга карай кеттик. Элестетебиз, достор, магазинде иштеген молдо. Ассаламу алейкум, молдоке, жакшысызбы? Ва алейкум ассалам, таксыр, кандайсыз? Мына ушул нерселерди алдым. Так, мына акчасы. Акчасы майда жок эле да, ашканага дем салып койсом болот, күнүгө 3 балл келесиз, а? Урматтуу кыздар, менин жашоомо кызыкпагыла, анткени өзүңөрдүн жашооңор кызыксыз болуп кетет. Элестетебиз, достор, атасынын сөзүнөн такыр чыкпаган бала. Алло, азыр айтам, а? Айт, айт. Алло, жан, бүгүн кеч барам да. Атам менен барсам болобу? Эме, келин, апаңды эм айтып ал, а? Такыр намек түшүнбөгөн бала өзүнүн эң жакын досунун тоюнан кийин. Рахмат, досум. До конца кызмат кылдым. До конца кызмат кылам, да, досум. Мен кичинемден ниет кылат элем, ушу досумдун тоюнда кызмат кылам деп. До конца кызмат кылдым, азыр да кызмат кылам. Аяш, уйкуңуз келбей эле, нормально элеби? Рахмат, досум. Досум, саат 2 болду. Бар, чарчады. Барып эс албайсыңбы? Эми тойчулук чарчайт, бардыгы укташ керек. Силер дагы чарчасаңар уктагыла, мен могул жерде тура берем. Досум, жана казан очок бар го? Казан очок меники, тура берсин сенин үйүңдө. Илешпе? Досум, сен үйдөгүлөрүң күтүп атат, ата энеңчи? Мени? Мен үйүм жок да. Мен детдомскиймин да. Аяш, мен детдомскиймин да. Досум, жана ит бар го, ит. Ит бар, ит бар. Итти чеп десең кетет да, досум. Акылдуу ит экен, ай. Элесте чып десең кетип атса. Кетпесе тош менен уруп тебиш керек. Жо, досум, ошол акылдуу итке чеп дедим, кетпей атат да. Акылдуу чып дедим, тебиш. Не дейсиң? Чеп дедим. Чеп дедим. Кетпей атат. Акыркы болуп жаткан жаңылыктардын коллекциясы. Урматтуу достор, мен өткөнкү улактагы судьямын да. Ошо судьямын, кыйкырбай тур. Эми мен улакка вообще тиешем жок. Мен футбол болсо чакырып коесуздар, а? Барыңыздар көргөндөй мен жаңы курулган мостмун. Кичине трещинам бар, бирок ал жерди пеналап койдум. Достор, мен ноокаттын жолумун. Буюрса күткөн күн келди. Биз бүттүк наконец-то. Эми бир аз проблемалар бар, но бирок аны чечебиз буюрса. Чоң рахмат. Оюн аягында, урматтуу достор, биз жаштарга каршы ойнобойбуз. Биз болгону өзүбүздүн жаштыгыбызга каршы ойнойбуз. Чоң рахмат, сиздер менен Баткен областы виртуал командасы. Рахмат. Виртуал командасы өзүнүн ыраазычылыгын Миллион костюм дүкөнүнө, Фриман холдинг жаштар борборунун жетекчиси Аскар Алиев Абдурахман Бактияровичке чоң ыраазычылык билдиребиз дейт. Эки командага кызмат көрсөткөн мырзалар бар болуңуздар. Бул команданын каршылашы жалаң жаштардан куралган, дачадан келген Удачи командасы. Ассаламу алейкум, достор! Бул жер сага садикпи? Жок. Анан жакшына саламдашпайсыңбы? Ассаламу алейкум, ага эжелер! Ассаламу алейкум, аяштар! О, Асель, ачылып кетсиң го, а? Эрдат үстүнө жигит отурат. Ой, Мирбек братан, кандай жакшы, братан? Братан, сизди колдойм, сизди өкүл ата кылып шайлайм. Тимур, эмне чилеп жана алып чыгып алдың? Адам чогулган жерге буну алып чыга берип, сугу берип, колдоруна сугу берип, чогулуп. Көрүнүп калыпмын. Барап кел аны. Бунун коерунун алдында бир мен бир нааразычылыгымды айтып алайын. Айт. Урматтуу абалар, патага же тоюн алдына келердин алдында колуңуздарды жууп келиңиздерчи, сураныч. Жигиттер, эми ушунча болуп калды, мен да нааразычылыгымды айтып кетейин, а? Апалар, урматтуу апалар, сиздер бизге айтасыздар, балдарым таза жүргүлө, тыкан жүргүлө деп айтасыздар, аныңыздар туура. Эми бирок бизде ошо таза тыкан жүрүш үчүн сөзсүз терибизди эзип түшүш керекпи? Ал жерде терилерибиз сыйрылып, эртең карт болуп эшикке чыкканда ачышат экен. Эми макулга алга эркек экенбиз, чыдайт экенбиз. Элдин көзүнчө жунтпаңыздарчы. Эми го эл биздин жакын туугандарыбыз болот го дече, бирок суук тийип калып, үшүп, ыйласак башкача болсо баш эмне ден соолукка кирбейби? Досум, сен капалама эле кой. Атаң менен общий баняга баргын, ошондо ужасты көрөсүң. Анан урматтуу акалар, сен канчага чыктың десе, 11ге чыгып койдуң десе, үйлөнгөнгө жетип калсаң, катын ал деп атасыздар. Биринчи өзүңүздөр катын алып албайсыздарбы? Жашыңыздар 35те. Жашыңыздар 35те, бизди катын ал деп коесуздар. Эмне, катын алсак жеңе дейсиңерби? Урматтуу эжелер, силер бизди жаш экенсиң деп бетибизден шалпылдатып өбөр эткенсиңер. Өсүңөр өпкүлө, бирок мына оозуңар жубалгылачы. Биздин бетибиз асып калат. Жигиттер, чоңойгондо кайра жашаңар келет? Жигиттер, мен дегенче мына Парижде бай кемпирди чаап алгансың го. Эми ал кемпир 5 жылдан кийин өлөт го. Анан анын байлыгы мага калат да. Асель, кыжаалат болбо, байлык экөөбүзгө калат. Алдыңыздарда кип кичинекей удача командасы болсо, чоң-чоң рахмат. Дачадан келген удача командасы. Бул команда Адилет менен Медерге кечирээк байланышып калышты. Даярдык менимче азыраак болуп калды. Эки команда кана келиңиздер сахнага. Удачи, виртуал. Упайларды кайсыл командага тапшырабыз, урматтуу калыстар? Динара Багышбаева. Мен добушум удачи командасына бир аз болсо да жакшы даярданыптыр. Рахмат. 1-0. Каният мырза. Бул жакта негизи эки команданын тең даярдыгы чынында зал көрдү. Өтө слабый, моюнга деле болушуңар керек. Ошентсе дагы мен ушу жанагы удача командасынын байкелерди үйлөнгүлө деген тамашасы жакты өзүңөр биринчи, андан кийин кыздарды тазалыкка чакырып кеткениңер жакты, оозуңарды жууп деген сыяктуу. Жалпы жонунан удача командасынын тамашалары өтө жакшы негизи. Бирок толкунданып атасыңар, шашып атасыңар. Ошол себептен кийинки оюндарда сиздерден толкундоолорду жоготуп, шашкандарды жоготуп, жакшы даярданып келет деп добушумду удача командасына берем. 2-0. Элдияр Кадыркулов. Командалар жакшы, бирок даярдык дагы деле ошол бойдон. Мен бирок эми командаларга ийгилик каалайм. Негизи эл атайын силерге келип күлүп кетели, чер жазып кетели дейт да. Ал ошого жараша даярданыңыздар. Ийгилик каалайбыз, удачи силерге дагы ийгилик, силерге балл. 3-0. Ого. Асель Касымова. Мага чейин эле уже кемчиликтердин баарын айтып койду го. Кийинки оюнда жакшылап даярдансаңыздар, ал эми азыр мен добушум удачи. 4-0. Ого. Айнуска эже. Бул эки командадан мен виртуал командасындагы могу Аккашимчан баланы жакшы түшүнбөй калдым. Бирок ошонусу менен бул команда өзүнчө өзгөчө болду. Аягында могу микрофонду жыйнап алып кеткени деле өзүнчө силерге бир плюс болду да. Бирок алдыңардагы могу кичинекей балдарга караганда мындай Кыргызстан жөнүндө актуалдуу эчтеке бир дагы тамаша кошпопсуңар. Силердин алдыңарда мына кичинекей балдар өзүнчө булар аябай даярданды да. Кичинекей 5те баланын бек болорун ким билет дегендей, бул балдар жаттап атып даярданып атышат. Силерге окшоп токуп кетпей. Анан ошончолук жаттап жүрүп даярданганда дагы ушул элибизге тиешелүү болгон үрп адаттарды, анча-мынча актуалдуу маселелерди көтөрүп чыгып атышат да. Удачиге аябай мен бул аз убакыттын ичинде даярданганса дагы ушунчалык жакшы болуп, ушунча элдин сүрүнөн тартынбай, коркпой аткарып, тамашаларды аткарып жатканына баа бердим. Менин оюмча удачи. Буга чейин беттештерде эч бир команда атаандашым 5-0гө ута элек болчу. Бүгүн удачи тарых жаратты, бир кол чаап коюңуздар. Жеңиш кут болсун. Даярдангыла жакшыраак. 5-0. Буюрса, акыркы жуптук алыңыздарда, урматтуу көрөрмандар, өзгөчө стилдүү команда. Бул команданын стили, билбейм, негедир мага жагат. Алдыңыздарда «Квартал» командасы. Жаңы жылыңыздар менен! Ура! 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 А бул Совет аба. Совет аба, СССР адамы, Союз убагын мактаган адамдардын бирөөсү. Азыркы учурду такыр жактырбайт. Союз жакшы деген адам. Мына илгери биз 1000 сомго бир катын алат элеге. Азыр 1000 сомго бир эле саат алат экенсиң. Аксакал. Мына саат. Согушта да обед болгон. А бул Камчыбек, солдат. Күчтү ачып, суктандырып, чакырасың шайтанды. Камчыбек армиядан кетти, армия Камчыбектен кете элек. Күндө эртең менен туруп алып чуркайт. Апасы бир нерсе десе, «Так точно» деп жооп берет. Чөнтөгүндө сигарет турса дагы, атасынан калган пүчөктөрдү терип чегип жүрө берет. Ата мекенге кызмат кылам. The Bluetooth device is connected successfully. Биздин солдатка отбой. А бул Токо, электрик. Достор, бунун өзүнүн аты Азамат. Бирок тогургандан кийин буну баардыгы Токо деп коет. Бирок Токо анча сүйлөй албайт. Токо элге салам жолдо. Юморду түшүнбөгөн балдар, алдыңыздарга юморду түшүндүргөнү келдик. Короче, женский моргто. Кызым, тура кийинип жат, уят болот атаң көрө. Короче, мечиттеги уурулар. Я балам, сен эки жакты карап тур. Мен кирип алып чыга калайын, макулбу? Я балам, жүргүн, жакшы баян болду, тууп чыгабыз. Короче, биздин командадагы Совет аба клубта. Кызым, мына турбаңын метри канчадан болуп атты экен, а? Короче, биздин командадагы Совет аба клубта 2. Кызым, мынадан кийин эмне кылдың эле, үйрөтүп койсоң? Мекендisi имандан. «Квартал» командасы, чоң рахмат. Адам түшүңүз стиль да булардыкычы, мындай өзгөчө. Бир кол чаап коюңуздар. «Квартал». Рахмат. Бул команданын каршылашы коңшу өлкө Өзбекстан, Ташкент шаарынан келген «Жаңы жылдыздар» командасы. Ташкентning eng мыкты тамагы кайсы? Ош. Ош. Ассалому алейкум, наш любимый город. Эй, сахнаға шыққаннан кейін тамашамен бастау керек. Тура айтасың, жер жүзінде 8 миллиард адам бар. Бірақ неге именно алып барушы Қадыр Жарматов? Қаны бұл жерде тамаша. Қаны бұл жерде Қадыр Жарматов. Kadir Jarmatov deganingga Kadir akada bir so'rovim bor. Kadir ag'a, qancha jasdasiz? Канча бересиң? Janimda jussim bor, qolganini kartaga tashlab qo'yaman. Ey, Kadir akani үстінен күлмеңдер. Неге? Балдар, ей, көңілді жігіттер қылған Қадыр емес па? Жасур, Кадыр Жарматовы Кадыр Жарматов кылган көңүлдүү жигиттер эмеспи? Туура. Ислам, біз екеуміз айтып атқан сөз бір емес пе? Балдар, ошол музыка Хатико киносунан эмесми? Балдар, bir tengega ahamiyat berdim. Kadir ag'a bir chiqib, biz chiqib yotgan kezda bizni опытный komanda deb jarayadadi. To'g'ri, lekin bizda опытсыз бала бар. Kim? Бұл Diyar. Menda qanday опыт yo'q? Endi shu so'zni mikrofonga ayt. O'zi опыт degani negizida. O! Балдар, құттықтасаңдар болады. Нені? Мен қазір балалы болдым. О, құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Айыз көрермендер сол да бір опыт та. Опыт. Жасыр, тойыңызда қанша болды? Еми болады. Еми болады. Балдар, bu опыттен емес. Bu опыты жоқлигиден. Жасур, сен қай жылғысың? Мен 2000 жылғы. Аяшшы? 95. Охо, Аяш опытты екен ғой. Ей, қой қылачы. Ей, Ошта не жаңалықта? Біз қайдан білеміз, кеше келдік қой. Қалыстар тобында Динара эже отырыпты. Динара эже. Ей, Ислам! Әйелге қолын көтерме. Саламлашып атам. Между прочим, Александр Македонский айтқан, сұлулықтың символы Динара эже білін деген. Қойсаң, а? Сұлулықтың символы Македонский эже деген ба? Сен Динара эженің алдына бар, ежелетіп ұрады ғой. Мен бір дегенді түсінмедім. Біз алдыңғы ойында 8 адам, 9 адам болып келердік. Неге бұл сафар 4-те болып келдік? Жетім, шуны ham bilmaysan be. Mana. Hozir jekma-jek, to'g'rimi? Kim bilan o'ynayapmiz? Kvartal. Kvartal bilan. Ular komandada qancha odam? 4 odam. Bizda 4 odam, to'g'rimi? Biz Toshkentdanmiz-ku, biz raznara so'ylaganmiz. Балдар, болды, шығып кетеріңдер. Мен бір өзім бәріне жетемін ғой. Я, акалар, бір нәрсеге түсінбеймін. Неге осы Өзбекстанда, Қырғызстанда шоу-бизнестегі артистер чачтарын алады, чачтарын бояйды, кәлге алдырады. Ош неме үшін? Болды, жетім екен. Ғой, білмейсің бе? У тарқалу үшін, хайп үшін. Хайп үшін. Сонда Қадыр Жарматовтың тойдағы қонақтар деген сөзі hem тарқалу хайп үшін да. Ол де хайп үшін, хайп үшін. Қаниет мырзаның екі әйелі бар, ол hem хайп үшін ба? Жоқ, жоқ, у кайп үшін. Балдар, мені құттықтасаңдар болады. Немене? Мен Манас университетіне оқуға кірдім. О, құттықтаймыз. Нені құттықтайсың? Неге? Манас университетіне оқуға кіру үшін тілден сертификат болу керек. Мен түрік тілін білемін ғой. Қалай болады ол? Любой сөздің артына yorum қосымшасын қоссам түрікше болады. Болды, Ислам, қазір не қылатсың? Сахнаға шығыyorum. Сағат қанша болды? 8 yorum. Уай трик, уай жетім. Мен баптайым қазір бұны. Ислам қазір неме қыласың, кейін неме қылатсың. Үйге барып неме қыласың. Қыздар SMS чалса не деп ответ жазасың? Жасыр, азыр кәпетеңі ярыyorum. Мені кәпетем yor-yorмастан біз жетiyorum. Папа l'American. Bizda alg'achqi tamasha bankdagi ограбление, kassirша o'rining ayoli bo'lib ishlasa qalay bo'ladi? Qo'ling ko'tar, pullari chiqar, pullari chiqar. И atasi, капроным siz dema. Erta menen o'lles dedim. Досум, эми не кылабыз? Аяшты капронун алып келемиз. Ош шаарыны өлө сүйөдүгөн балдар бекин-бачак ойноп атат. Балдар, бекин-бачак ойнойбуз. Болду. Сендер бекинесиңдер, мен санайм. Болду, сана. 1, 2, 99, 100. Балдар, Кадыр ага балдаркан. Кыргызымдын жүрөгүндө ошу бар. Ошу бар, ошу бар. Таптым міне. Рахмат. Рахмат. Кыргыз елім сұлулықтан жаралған. Жүректері махаббаттан наралған инабатты қыздары мен ұлдары бұндай ұрпақ Ош елінде таралған. Сақтасын сұлу көздері, садағам Оштой жерімден. Rahmat, sizlar bilan Toshkent davlat agrar universitetining yangi yulduzlar jamoasi. Жаңы жылдыздар достугузга көз тийбесин, кол чаап коюңуздар. Мына кээ бирки күйөрмандарга жооп бергим келет. Четтен келген командалар колдон келишинче кыргызча так даана сүйлөгөн аракеттенип жатышат. Буйруса көч барып түзөлөт кыргызда. Кол чаап коюңуздар. Эки команда сахнага келиңиздер. Квартал жана жаңы жылдыздар. Урматтуу калыстар тобу, упайлар кайсыл командаларга? Айнус Кайым, келиңиз. Бул жерде эки команда тең аябай жакшы даярдыктар болуптур. Квартал командасынын чыгуу стили баягы болгону 4 адам болгону менен төртөө төрт түрдүү кесиптин ээси болуп, союздун адамдарын таркаткан союз ачты өзүн, бул кварталдын күзгүсү болуп берди. Ташкенттен келген жаңы жылдыздар командасы, силерге таазим. Кыргызчаны аябай жакшы сүйлөп атасыңар. Кечээ эле келдик деп атасыңар, бирок кыргызча тамашаны ушундай кыргыздарга жеткирип сүйлөгөнүңөргө рахмат. Анан даярдык чоң. Манас университетине окууга кирип калыпсың, окууңа ийгилик. Жакшы окуганча ушул жерде кыргызчаны аябай таптак сүйлөп кал. Анан Ошту даңазалап, Ош үчүн айткан өзүнчө ырларыңар аябай жакты. Ташкенттен келген конокторго берем. 1-0. Асель Касымова. Бүгүн КВН башталганга чейин Кадыр айтты, бүгүн колдонмой, көтөрмөлөмөй мындай жок деп. Ошондуктан мындай баардыгы честно болот дегендиктен квартал командасы сиздер таарынбайсыздар. Жаңы жылдыздар жакшы чыкты. Кийинкисинде сиздер жакшы чыгасыздар деп ойлойм. 2-0. Элдияр Кадыркулов. Командаларга ийгилик, жаңы жылдыздар. 3-0. Каният мырза. Эки команда тең жакшы ойноду. Азыр биздин балга карап жыйынтык чыгып, анан кийинки оюндордо дагы биздин балга карап катышат экен. Алдыда дагы бир айдан кийин оюн бар экен. Ошол кийинки оюнда ушул бүгүнкү даярдыктан дагы жакшы даярдык менен ушул жаңы жылдыздар командасын көргүм келип атат. Жаңы жылдыздар командасына добуш. 4-0. Динара. Азыр квартал командасы бир аз мага кыска болуп калды деп ойлойм. Силер мындан дагы жакшы тамашаларды алып чыгып, дагы да жарасыңар деп ишенемин. Эмнеге дегенде силер мыкты командасыңар. Бирок бүгүн жаңы жылдыздар алып кетти силерге. Добушум. Эсеп 5-0. Жаңы жылдыздар, куттуктайбыз. Урматтуу командалар, чыкпай эле туруңуздар. Бүгүнкү оюнда катышкан жалпы командаларды сахнага чакырабыз. Келиңиздер. Бизде Асад Продакшн съемкага алып жаткан учур. Урматтуу көрөрмандар, мүмкүн болсо, бир аз сабыр кылып олтуруп бериңиздер. Анткени бул жакынкы күндөрдө улуттук телерадио корпорациясынан жана ошондой эле музыка каналынан көрөбүз. Андан кийин Көңүлдүү жигиттер YouTube каналыбызга жүктөлөт. Бир аз маданияттуулукту сактап олтуруп бериңиздер. Эми жалпы оюн боюнча кыска нуска ой пикириңиздер, урматтуу калыстар тобу. Кана, Динара айым, сизден баштай беребиз. Бүгүнкү келип берген көрөрмандарга, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Көрөрмандар, ушу колдоп кубаттап, командаларга дух берип атканыңарга, дем күч берип атканыңарга сиздерге ыраазычылык билдирем. Кадыр Жарматов байке, сизге бизди чакырып, ушундай сыйлап, конок катары чакырып атканыңызга сизге рахмат. Ден соолукта болуңуз, бар болуңуз. Анан командалар, сиздерге дагы терең ыраазычылык билдиремин. Бар болуңуздар, дагы да сиздерге ийгилик каалаймын. Бүгүнкү айтылган сын пикирлерди туура кабыл алыңыздар, сураныч. Сындабаңыздар, ыйлабаңыздар, сахнанын артына чыгып таарынып кетип калбаңыздар. Кетсеңер, достойно кеткиле. Бүтүрсөңөр карьераны, ушул көңүлдүү жигиттерден кете турган болсоңор, качпагыла, ошону кооз кылып бүтүрүп, өзүңөрдүн командаңардын тарыхын бүтүрүп, бизге ушундай сонун кылып кетиңиздер. Жаман ощущение, мындай сезимдерди калтырбай. Анан кийин сиздерге кийинки оюндарда сиздерге ийгилик каалаймын. Дагы да даярданасыңар деген чоң үмүтүм бар. Бүгүн айтылган командалар, өзүңөрдүн кулагыңарга туюп алгыла, сураныч. Бирок оюн бүгүн командаларда өзүңөр жыйынтыкты көрдүңөр. Ошол уткан командалар, силерге терең ыраазычылык. Рахмат чоң. Динара Багышбаева, чоң рахмат. Тайпалык турдун акыркы баскычы буюрса 23-октябрь. Урматтуу командалар, эске аласыздар, көрөрмандар, сиздер да эске алыңыздар. Анан мен оюм эми мындай: бүгүнкү оюнда А тайпасы, менимче, абдан мыкты болду окшойт. Эгер мага кошулсаңыздар, кол чаап койсоңуздар болот. Жакшы көтөрдү, жакшы темпти кармады, планканы кармады, жакшы келатты. Бирок эми арада анда санда ушундай болуп калат экен. Калган тайпалардагы мыкты оюн көрсөттүңүздөр, чоң рахмат. Кана, Кане Чыргалбеков, оюңуз. Бүгүнкү оюнду көрүп, азыр кыргыз тамаша дүйнөсү дагы да алдыга жылып бара жатканын көрдүм. Анан мен ушул ойноп аткан командаларга сунуш айткым келип атат. Бул оюндун эртеңки келечеги дагы алдыга жылсын, дагы узарсын десеңиздер, баягы сиздер айтып аткан тамашаларды биз түшүнүп атабыз, жаштар арасында түшүнүп атабыз. Айрым кичине баягы намек менен айтып кеткен уятыраак нерселер болуп кетип атат. Ошол нерсени айыл жергесинде баягы ата энеси менен балдар чогуу отуруп көрө тургандай да кылып ойлоп тапсаңыздар дейт элем. Себеп дегенде, жанагы жогоруда труба деген сыяктуу, жанагы түнкү клубда деген сыяктуулар туура кабыл алыңыздар. Себеп дегенде, улуттук каналдан көргөзүү сунуштарыбыз болуп атат. Ошонун аркасынан, ошону менен биргеликте эле YouTube каналда дагы көңүлдүү жигиттерди өзүбүз билебиз, өтө көп киши көрөт. Ошону баягы үй бүлөлүк, баардыгы чогуу отуруп көрө турган тамашаларга айланса дейт элем. Туура кабыл алыңыздар. Мен сиздерди дагы бийиктерден көргүм келет, алдыда дагы чоң чоң ийгиликтер менен көргүм келет. Көңүлдүү жигиттер, алга! Чоң рахмат. Элдияр Кадыркулов. Чоң рахмат. Негизи командалары жакшы. Биз ушул канча жылдан бери көңүлдүү жигиттер менен ошол сахнада көрүшүп турсак, ушу биринчи көргөнгө салыштырмалуу кыйла жогорулады. Жана сиздердин жүзүңүздөрдү, сиздердин күлкүңүздөрдү, сиздердин ушул келген коноктордун жүздөрүн улуттук телерадио компаниясында көрүшүбүз, бул биздин Кадырдын жеңиши дейбиз. Кадырга ийгилик, азамат. Жана командаларды айтып коеюн кичине. Биздин ушул KG Тур командасы, азаматсыңар. Силер аябай силерди мектептен баштап тааныйбыз да, классташтарды. Ошого силер азаматсыңар, жылыш өтө сонун. Просто күчтүү команда менен түшүп келип калдыңар да азыр. Баягы эле сөз да, бирок негизи ошондой болуп калды. Эми кийинкисинде балким дагы ошондой болоттур. Лидер командасы өзгөчө. Мынау жигит, атың ким, досум, ушул? А? Нурдин. Нурдин. Красавчик. Өзгөрүү өтө чоң. 100% өзгөрүп кетти ушу команда. Өсүп атат. Азаматсыңар, калгандарыңыздарга ийгилик, барыңыздар өзгөрүңүздөр, ийгиликтерди каалайбыз. Жаңы тамашаларды эл самап күтөт сиздерден. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Биринчиден, жана кайсыл жок, кайсыл команда айтып кетти, эсимде жок, бирок башында чыкканда эле ушул Казакстандан жана Өзбекстандан келген конокторго, ну, типа, тартып коюп атасыңар, баллыңыздарды берип коюп атасыңар деген намек менен ырдап чыктыңыздар. Андан сырткары, ушул залда отургандарга деле дагы кайрылат элем. Негизи биз бул жерде чынында мен эч кимисин көргөн эмесмин, эч кимисин, мисалы үчүн, баарын болбосо да азын эле тааныйм. Бул жерде эч ким эч кимге тартпайт, болушунча ушул өз оюбузду айтып, күчтүү командага биз ар дайым добушубузду беребиз. Анан сиздер дагы, эгерде добуш албай калсаңыздар, ага таарынып чыгып кетпей, кайра сиздер кийинки оюнда күчтөнгөнгө аракет кылсаңыздар. Ал эми өзгөчө рахмат, өзгөчө мактайын деген бул эки мына кыздардын группасына. Сонун чыктыңыздар, сонун даярдыкта келипсиздер. Рахмат. Кадыр, сага ийгилик. Айымдар командасына кол чаап коелу, чындыгында мыкты өсүү бар. Соңунда кыргыздын мыкты ишкер айымы Айнуска Маткасымова эжекебиз жыйынтыктайт, келиңиз. Мен бул оюнда баалаганым ушул Кадырга калып айтып келип кетким келип атат. Мынча баланы эмес, бир эле баланы тарбиялаш мындай өспүрүм мезгилде өтө кыйын да. Ушулардын башын бириктирип, ушуларды алаксытып, башка жаман жолго жүрдүрбөй, только ушу жакшы жолдорго жүрдүргөнүңөргө рахмат. Ушундай балдарыбыз көп боло берсин. Бул бүгүнкү оюндан менин эң баалап кеткен мына даже ушул кичинекей азыркы көңүлдүү жигиттерге, мына 11 жаштагы балдарды, 10-11 жаштагы балдар окшойт, ушуларды кошуп, ушулардын командага кошуп атканыңарга бул чоң жетишкендик. Ушулар үчүн дагы, анан кыздардын, аялдардын, кыздардын биз ушул формаларыңар бүгүн бизге өтө жакты, мага айтып аткан пародияңар да жакты. Бир гана силерге сын, менин оюм боюнча, кыргыздын маданиятына, кыргыздын лексикасына туура келбеген араңарда айтып аткан тамашаңарда сөздөр бар экен. Ал могу анча мынча бири бири менен сүйлөшкөндө билинбей кетиши мүмкүн, бирок мындай чоң залда, чоң эл көрүп турган жерде кичине маданиятсыздыгыңарды билдирип коюла турган сөздөр болуп атат да. Ушундай сөздөрдү ушул программадан жок болсо жакшы болот эле. Андай жаман сөздөр аралашпаган жакшы сөздөр менен дагы аябай жакшы тамашаларды айтса болот деп айтат элем. Айнуска Маткасымова, чоң рахмат сизге. Негизги максатыбыз ушул кыргыз юморун өнүктүрүү, анан коңшулаш өлкөлөр менен дагы да достукту бекемдөө, анан кыргыз маданиятына, Орто Азияга жакшы жаш кадрларды даярдоо. Максатыбыз ушул. Тилди өстүрүү. Жалпы калыстар тобу, келип бергениңиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле, урматтуу көрөрмандар, Кудай буйруса, 23-октябрь тайпалык баскычтын 3- тур, акыркы турунда биз сиздер менен көрүшкөнчө, жүздөшкөнчө сак саламатта барасыздар. Урматтуу командалар, ийгилик жалпыңыздарга дагы бир жолу, бар болуңуздар. Кийинки оюндан көрүшкөнчө. Көңүлдүү жигиттер лигасы баарыңыздарды жакшы көрөт.